Баарыңарга салам, достор! Бүгүн дагы бизде онлайн ачыктар боюнча номер 19-видео. 2 күн мурун номер 18 чыккан. Бул 160 просмотр алды, анча кете албады. Ушуну дагы көрсөңөр болот. Бул жакта топ 3 бот боюнча чыгарганбыз, акча чыгарышты, кантип иштешти. Так, бүгүнкү приложениябыз өтө сонун, оңой жана кызыктуу болот. Ал жактан жөн эле ойноп эле акча тапсаңар болот. Так, азыр ошолорду полный көрсөтөм, кандай кылып ойнош керек, кандай кылып акча чыгарат. Мен биринчи күнү эле өткөрүп, сразу акчасын чыгарып көрдүм. Мынакей, ал жакта Телеграм каналга дагы катталып алсаңар болот, бул ушул биздин канал. Так, ошол биз бүгүн айта турган оюнубуз мынакей. Бул жерден ошол 50 рубль сразу эле чыгарганбыз, моментально эле түшкөн 50 рубль. Бул жердегилерди азыр оюндарды айтып берем, буларды эмне кылыш керек. Менде 266 835 монета, 269 кристалл болчу ошол убакта, азыр дагы көбөйүп калган. Так, кийинкиси мынакей, ошол жерде чыгарган адамдар. Бул мына, бул жерде турам мен, 50 рубль, бул жакта 635 рубль чыгарган. Так, ошол оюндун ссылкасын ушул видеонун түбүнө калтырып коем же болбосо Телеграм каналдан тапсаңар болот. Анда биз оюнду баштайлы. Азыр вывод кылган видеону дагы көрсөтүп коеюн, андан кийин кандай кылып акча табат, ошону полный көрүп баштайбыз. Кеттик анда. Так, бул оюнубуздун главный бети. Бул жерден биринчиде турган монетаны көрсөңөр болот. Бул жерде монета чогултасыңар, экинчи кристалл чогултасыңар, үчүнчү бул жака рубль чогултасыңар. Так, анан кийин бул жерден монета көрдүңөрбү мынуну? Бул жерде силер реклама көрүп, саат сайын монета чогултасыңар бул жерде. А экинчи Фортунага кирсеңер, Фортунага киргенде, так, Фортунага киргенде бул жакта күнүнө үч жолу силерге эме берет, шанс берет бул жака. Бул жактан 100 монета, 50 монета, 3 копейка, 4 копейка, бир кристалл кылып утуп алсаңар болот. «Крутить» деген бассаңар, реклама көрүп айлантырасыңар. Экинчи задание деп турган жагы, бул жерден биринчи заданияны аткарасыңар, экинчини дагы аткарасыңар. Бул жерде окулуп турат, жазылып турат. Оюнга киргенде үч подсказка иштетсең, 100 монета берет бул жактанчы. Үчүнчүдө болсо «Играй в логические игры», бул жактан дагы ошол логический играны ойносоңор, 60 монета жогору кылып же бул жактан ошол 100 монета берет. Үчөөнү аткарсаңар, бул жактан бир кристалл берет бул жактанчы. Мынакей, көрүнүп атат го. Так, анан бул жактан конкурс деп турат го, конкурска киребиз. Эң кызыгы дагы ушул. Азыр биз биринчиде турабыз бул жакта. Мынакей, элдер турат. Бул жерде датасы турат, 5 күндөн кийин отчет чыгарат. Отчет чыгаргандан кийин ким биринчиде болсо, ошого 250 берет, ким экинчиде болсо, ошого 150 берет, ким үчүнчүдө болсо, ошого 100 сом берет, а ким төртүнчүдө болсо, 50 сом берет, ким бешинчиде болсо, 125. Ушинтип кете берет топ 10го чейин. Так, топ 10го чейин кете берет. Бул жакта «Победитель» деген жака кирсек, мурункусунда биз топ төрттү алганбыз, 50 рубль ушуну чыгарганбыз. Так, ошол биринчидеги мына 250 рубль чыгарган, Өзбекстандан болот экен, үчөө тең. Так, кийинкиси «Награда» дегенге кирсек, бул жакта күнүнө кирип турсаңар, монета чогултуп, кристалл чогултуп иштейсиңер. Так, экинчи бул жакта, экинчи эмес, бешинчи «Реферал» деген жак бар. Ушул жака өзүңөрдүн ссылкаңарды бөлүшсөңөр болот бул жакта, мынакей. Анан бул жерде информация: бир адам чакырсаңар, силерге 5000 монета, 5000 монета, беш кристалл берет бул жактан. Мынакей, бул жерде турат. Так, анан аукционго кирсеңер, бул жактан монета коюп, кристалл утуп аласыңар. Аларда реклама көрүп ачсаңар, ошол жерде кристалл болот, ошого өзүңөрдүн монетаңарды коюп ачасыңар да. Кристалл дагы маанилүү бул оюнда. Так, эң кызыктуусу, эң жакшысы бул жерде «Ферма» деп турат да. Мынакей, «Ферма» деп турат, ушул жака киребиз. Бул жерде азыр менде, мынакей, бир ферма бар. Бул мощность 1 рубль, бир күндө 1 рубль алып келет бул. Зарабатывано, мынакей, 60 копейка, найдено 10 копейка болуп турат. Так, ушуну забрать кылабыз, бул жака түшүп калат. Мынакей. Так, анан кийин бул жакта бул ферма канча сом турат десеңер, мына «Купить ферму» деп турат го мына жактачы, ушуга киребиз. Бул жерде мынакей биринчи ферма, ушуну сатып алсаңар болот баарыңар. Стоимость 1200 монета, үч кристалл. Мынакей, көрдүңөрбү? Мен да азыр ушуга баарына сатып алсам болот. Азыр примерно буга бир 100, ооба, 100дү сатып алсам болот экен буга, 100 рубль кылып. Бирок азыр сатып албай атам, топтоп атам. Эмнегедир ошо өзүмө кызык болуп атат, топтоп, топтоп туруп, кийин бир алып койгончу. Азыр дагы бирөөнү сатып алып койсок дагы болот. Экинчи фермабыз мынакей, бул бир күндө 2 рубль алып келет. Баасы болсо 2300 монета, алты кристалл. Кийинкиси дагы ушул тарифине карап алсаңар болот. Көрдүңөр, бул жерде монета дагы менде. Мындан азыр 100дү сатып алсам дагы болот мынакей мындан. Так, ошо бул жака ушинтип кирип көрсөңөр болот бул жака фермага дагы. Так, экинчибиз бул ферма. Мынакей, ферма деп коем, мына маркет дегенде маркет. Маркетке киребиз. Бул жактан ферма сатып албай эле жөн эле иштесеңер болот экен. Мына бул жерден 350 монета, 10 копейка, 1600 монета, 50 рубль болот экен, 50 копейка болот экен, 3000 монета, 1 рубль болот экен. Бирок салыштырсаңар, бул жактан кичине окшобой калат, фермага сатып алган жакшы да бул жака карагандачы. Бирок бул жакта эле удобный болсо, ушул кайсы удобный болсо, ошосуна карап иштей берсеңер болот. А бул жакта 550 монета, бир кристалл болот экен. Мынакей, бул кристалл да керек болот өзү ферма сатып алганга. Ферма сатып алганга кристалл жок болсо, монетаңар көп болсо, фермага ушундай сатып алсаңар болот кристаллды. Так, чыктык. «Вывод» дегенге кирсеңер, бул жактан өзүңөр, СПБ бизде иштебейт, мобильный связьга кирип дагы которсоңор болот. Мынакей, Сбербанк бизде жок, Юмани деле бар, бирок биз ал жактан акча чыгарыш кыйын бизге. Эң удобный ушул азыр Payeer, анан мобильный связь. Payeerге киресиңер, бул жака номериңерди жазасыңар чыгарганда, ошол көрсөткөндөй эле. Так, анан историяга кирсек, мынакей, ушул жерде турат биздики чыгарганыбыз. Так, чыгарыш боюнча полный айттым. Кантип ойнош керек эми? Эң маанилүүсү ошо. «Играть» деген басабыз, бул жерде чоң болуп турат. Басканда бул жерден мынакей, бул жерде төрт игра бар: мынау бар, мынау бар, мынау бар, мынау бар. Бул жерде мен көбүн ойной элекмин, ошого «Играть» деп басайын дагы, мындан басайын. Так, мына бул жерде мынтип ойной бересиңер, оңой. Монета чогултасыңар бул жакта, монета да эң главный, анан кристалл. Мынакей, бул жактан бул жерде 100дөй кылсаңар, ушул жерде турат го, 100дөй кылсаңар, анан силерге кошулат. 100 кылмайынча ойной берсеңер болот, ойной беришиңер керек бул жактачы. Так, ошо азыр мен чыгайын бул жактан. Ойногонду көрдүңөр, ушундай кылып ойнойсуңар. Экинчиси дагы ушундай. Так, кийинкиси мынакей ушундай. Буну азыр ойноп көрдүк, мындан дагы ойносоңор болот, жеңил эле. Так, ошол дагы бул жактан түшүнбөгөн суроолор болсо, бул жактан дагы окусаңар болот, комментарийге дагы жазсаңар болот. Бул жактан ошол чыгаргандар, вывод кылгандар буякта, биякта онлайндар, ким онлайн, ошолор бул жакта турат. Ошо, достор, бул жерден көрдүңөр, монета, кристалл, рубль чогултасыңар. Телеграм каналга дагы катталып алсаңар жакшы болот. Бул жакта биринчи эле маалыматты силер көрсөңөр болот. Ютубка чейин элек маалыматтар ушул жакта болот. Кийинки видеодон көрүшкөнчө, жакшы калгыла.